Ыкластуулук 30. Саад бин Аби Ваккас радиаллаху анху риваят кылат. Расулулла саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Сен Алланын гана ыраазычылыгына умтулуп, эмнени гана жумшабагын, сөзсүз сыйланасың. Ал тургай аялыңдын оозуна бир үзүм даам салганың үчүн да сооп аласың». Саад бин Аби Ваккас радиаллаху анху риваят кылат. Расулулла саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Сен Алланын гана ыраазычылыгына умтулуп, эмнени гана жумшабагын, сөзсүз сыйланасың. Ал тургай аялыңдын оозуна бир үзүм даам салганың үчүн да сооп аласың». Саад бин Аби Ваккас радиаллаху анху риваят кылат. Расулулла саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Сен Алланын гана ыраазычылыгына умтулуп, эмнени гана жумшабагын, сөзсүз сыйланасың. Ал тургай аялыңдын оозуна бир үзүм даам салганың үчүн да сооп аласың». Бухари.